Мирлан Жакыпов энергетика министрінің орынбасары болып дайындалды. Тиешелі буйрукка министрлер кабинетінің төрағасы Акылбек Жапаров қол қойды. Мирлан Жакыпов 2021 жылдың сентябрынан 2022 жылдың 24 майына чейін Кыргыз көмір ишканасын жетектеген. Андан кейін кызматтан кетип 2022 жылдың июлында кайрадан Кыргыз көмір ишканасынын жетекчилигине келген. Энергетика министри быйыл октябрь айында алмашып, Доскул Бекмурзаевдин ордуна Таалайбек Ибраев дайындалган.